айтыла турган сөздөр Алланын Куранда жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүндө болгон нерселер болот. Айтылгандар хадистер иншалла. Ошо биргеле айтылып аткан нерселер кээ бир жамааттардын же болбосо башка бир адамдардын көңүлдөрүн оорута турганчалык же талаш тартышка түшө турганчалык даражада айтылбайт. Себеп дегенде ошо жалаң айтылганыбыз адеп ахлак тууралуу гана болот. Ошонун себебинен кулк мүнөздү оңдоо ушул тууралуу болот. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Алла мактолор болсун, анын пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Ошол адамды баатыр кылат. Ошол адамды максатына жете турганчалык даражага көтөрүп барат. Адамдын ниети адамды бузат, адамдын ниети адамды туура жолго салат. Ошон себебинен ар бир кылынган амал ниетке байланыштуу деп пайгамбарыбыз хадисте айткан. Чоң аалымдар ушул сөз жөнүндө ушундай деп айтышат. Эгерде бүткүл ислам дининдеги болуп аткан нерселердин баардыгынын ордуна ушул эле аят түшкөн болсо, же болсо баардык иш, аракет, амалдар ниетке байланыштуу деген эле болсо, анда ушул жетиштүү болмок деп айтышат экен. Ниет бул адамдын ичиндеги болуп турган эң чоң түрткү боло турган нерсе. Эгерде адам жашоосунда ушул нерсеге жетем мен деп аракет кыла турган болсо, ошол аракетине жетет. Эгер Алла каалаган болсо. Эгерде ошол адам ниет кылып, бирок ошол нерсесине аракет кылбай кое турган болсо, эгерде Алланын каалоосу болсо жетет, эгер Алланын каалоосу болсо, ал нерсе ошо боюнча калат экен. Ошонун себебинен бүгүн биздин сөзүбүз ниет тууралуу болмокчу. Ошондой эле узун бир чоң бир хадис же болсо пайгамбарыбыздын Бани Исраил коомундагы адамдар жөнүндө айткан бир улуу хадис болот. Муну угуп биз көп пайда алсак болот бул хадисте. Эгерде кимде ушул хадистен пайда ала албай турган болсо, анда ал өзүнө эле зыян кылды. Дайыма айтып атабыз го. Пайгамбарыбыз алып келген динге баш ийбеген адамдар эч качан башка бирөөнө зыян бербейт. Аллага дагы, анын пайгамбарына дагы. Ошондой эле мусулмандарга да зыян бере албайт. Эмне үчүн дегенде, анын тандоосу ошол болду. Бүттү, анын жашоосу өзү ошо экен. Андан ашык кыла албайт. Ошон үчүн билишибиз керек экен, кимде ким Кудай Таалага, же болбосо Аллах Тааланын буйрун аткарам жана пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын сүннөтү менен жашайм десе, ал адам үчүн эки дүйнөнүн пайдасы бар. Пайгамбарыбыздын айткан сөздөрүндө бул дүйнө жана ахиреттик пайда бар. Кара, эгерде дагы адамдар 2000 жыл жашай турган болсо, же дагы 20 кылым өтсүн мейли, ошончо боло турган болсо дагы, ушул диндин пайгамбардын айткан нерсеси өзүнүн баалуулугун жоготпойт. Ушул сөздү дагы 2 кылымдан кийин, 100 кылымдан кийин эгер дагы кыямат болуп кетпесе эле, адам жашай берсе, ушул эле сөз айтыла берет. Асманга машинелерибиз асманга уча турганчалык болуп калсын мейли. Башка галактика бар, Марста үй жасалып ала турган болсоң дагы, ушул эле айтылат. Айга жашап калсаң дагы, ушул эле нерсе болот. Унутпаш керек. Анткени пайгамбарыбыз Алланын сөзү кыямат болгонго чейин өзүнүн баалуулугун жоготпойт, ошон пайгамбарыбыздыкы да жоготпойт. Карайлы. Бул хадис ушундай экен. Абу Абдурахман Абдулла бин Умар бин Аль-Хаттаб, андан Алла разы болсун, мындай деген каарданат экен. Бул ким экен? Умар бин Аль-Хаттаб, Хаттабдын Умардан экен. Эң чоң экинчи халифа, ошол чоң бир сахабадан келген, риваят менен келген пайгамбардын осуяты экен. Аллахтын элчиси, Аллахтын саламы жана салаваттары болсун, мындай деди. Качандыр бир кезде силерге чейин жашап өткөн 3 киши сапарга чыгып, түнөө максатында кайсыр бир үңкүргө токтогонго чейин жол жүрүштү. Кандай экен, бир үңкүргө барып токтошту дейт. Бирок алар анын ичине киришкенден кийин тоодон кулап түшкөн чоң таш
анын оозун жылчыксыз жаап калды дейт. Баягы үңкүрдүн оозу жаап калды. Дагы бир эмесинде ошо катуу бир күркүрөп, ушундай бир катуу чагылган болгон себебинен, ушундай жаандын катуулугунан, мисалы карасаң, четти мисалы Аш-Шам деп коелу, мисалы Арабия жакта, ошол эле Палестина, Ливия жакта көбүнчөсү тоолордон таштар да. Ал жерде мындай жаан ага турган болсо, жай турган болсо, ошол эле замат чоң-чоң арык суулар пайда болот да. Жерге сиңип кетпейт. Эми кара, ошондой бир үңкүргө киришти. Үңкүргө киргенден кийин ошо жаандан корголоп киришкенде эмне болду? Чоң бир таш куладагы баягы үңкүрдүн оозун жаап калды. 3 адам ошонун ичинде калып калды дейт. Ошондо алар минтип айтышты. Чындыгында бул таштан силерди өзүңөрдүн жакшы амалыңар үчүн Аллах Таала кылуучу дуаңар гана куткара алат дешти. Же болбосо алардын арасынан бирөө айтты дейт. Эй, кой, бизди бул жерден эч бир нерсе Алла Тааланын жакшылыгынан башка, Кудай Таала каалап койсо, биздин бирар бир жакшылыгыбызды айтып көрөлү Кудайга, Аллах Таалага. Эгер ошо Аллах Таалага айтып көрөлү, ошол нерсе себебинен биз чыгалы. Ошонун себебинен биз чыгып кетербиз деп өзүнүн бир амалдарын кошту дейт. Анан алардын бирөөсү мындай деди дейт. Анын өзүнүн окуясын айтып башташты дейт. Үчөө биринин окуяларын айтып баштады. О Аллах, менин улгайган ата-энем боло турган, жана мен сүттү эң авал аларга бермейинче үй бүлөмөдө кулдарыма да ичирчи эмесмин дейт. Мынекен ошол адам эмне деп аткан? Азын ата-энеси жөнүндө айтып аткан. Мен ата-энем бар эле, мен малдар адам элем, малым бар эле, төөлөрүм, эчкилерим бар, саап ушундай калат элем. Эми бирок ошол төөлөрдү, эчкилеримди саагандан кийин ошол ата-энеме бермейин, эч бир уулума да, балдарыма да бербейт элем дейт. Мынекен ошол өзүнүн балдарына эч кимге бербейт экен, ата-энеси ос тиймейинче. Бир жолу баягы чөп мындай жаан азыраак жааган себебинен дейт, баягы адам өзүнүн мал келин айдап алып алысыраак кетти дейт. Билесиздер, аякта да мындай чөп аз болуп калып турган жана бактарды, курмаларды чапкылап, зайтун майын эмелерин, баягы зайтун дарактарын чапкылап отуруп, ошол жерден баягы эмесин, жалбырактарын түшүрүп беришет. Анан ошо менен малдары жейт. Мен алар үчүн сүттү саап, бирок мен келсем дейт, ушуну алысыраак кетип калыптырмын. Кайра келсем, баягы ата-энем уктап калыптыр дейт. Мен сүттү саап, баягы немети кечирээк келип, ушуну өзүм мүшкүл менен эттим. Ата-энеме бергенче алар уктап калган экен. Алардан мурда үй бүлөмдү да, кулдарымды тойгузууну каалаган жокмун дейт. Мен жүрөгүмдө ушу ата-энем ичмейин, кантип мен буларга бермей келем деген нерсе кетти. Колумдагы сүт толтурган идиш менен таң аттырдым дейт. Ушинтип уктабай карап турдум дейт. Ата-энем биринчи ос тийсе экен деп. Алар ойгонгонго чейин күтүп отурдум. Бирок ошол эле учурда балдарым ачкачылыкта менин көз алдыма кыйкырып ыйлап жатышты. Эмнеге балдары дагы ыйлап атты экен. Ата чай, сүт бер, бизде курсагыбыз ачты. Бирок мен ата-энемге бермейин, аларга берген жокмун дейт. Кийин ата-энем ойгонгондон кийин алар сүттү ичти. Анан мен ушундай жүрөгүмдө ыраазылык пайда болду. Аллахым, эгерде ушул кылган амалымды сенин ыраазылыгың үчүн кылган болсом, анда ушул баладан, ушул таштан үңкүрдүн оозун басып калган. Бизди куткар деп субханалла Алладан тиледи. Мынекен айтып аткан, ушул айткандан кийин баягы таш бир аз жылды дейт. Таш бир аз жылды. Бирок көп адам бата турганчалык болбоду экен. Анан кийин ошондон кийин баягы айтты, сенин эмне амалың бар? Сен да бир жакшы бир амал ишиң бардыр. Ошол себебинен бир айтып көрчү сен дагы деп экинчисине кайрылышат экен. Ошондо ал айтты, Аллахым дейт. Чындыгында мен атам менен бир тууган абамдын, мен адамдардан өзгөчө артык көргөн бир кызы бар эле дейт. Бул хадистин уланты ушундай. Кандай экен? Баягы атасы менен бир тууган болгон, ошонун бир туугандарынын биринин бир сулуу кызы бар экен. Сулуу кызы бар экен. Мен аны ушундай бир жакшы көрчүмүн, аны ушунча сүйчүмүн дейт. Менин ушундай бир дайыма ошол мен аялым болсо экен, ошол нерсе ушундай өзүмдүн баягы кандырууну каалайт элем, же болбосо ошону дайыма каалайт элем ошол аялды дейт экен. Бирок ал дайыма каршы жок, мен сага тийбейм, мен сага субханалла барбайм дейт экен. Же болбосо мындай айтканда зына кылбайм, туура эмес бул деп баягынан качат экен. Ошентип бир жылы кургакчылык жыл болду дейт. Аябай кургакчылык болду дейт. Ачкачылык болуп кетти. Өзү ысык мамлекеттерде эмнекен дайыма субханалла
суу болбосо ошол эле замат эмне болуп кетет экен? Баягы кургакчылык болуп кетет. Адамдар эчтеке кыла албай калат. Машалла. Эчтеке кыла алышпай калат. Анан кийин кургакчылык болгондон кийин ал мага келди дагы, мага айтты: "Эй баландай, сен мага жардам бер. Ушундай кургакчылык болот, биз ачкалыктан куурап кеттик, ачкачан өлүп калмай болдук, бизге жардам бер" дегенимде, мен бирок кургакчылык 1 жыл бою уланып туруп алды дейт да. Ошондо мага келип, кол ушундай дегенден кийин мен айттым: "Сен мага субханалла өзүңдү бересиң" дегенден кийин, бирок ага 120 динар берем деп убада кылдым дейт. Биринчи айтты, жок деп кетип калды. Бирок ачкачылык ушундай экен, кайра кайтып келди дейт. Кайра кайтып келгенден кийин дагы ошону айттым дейт. Дагы ачкачылыктын эмеси дагы каршы болду дейт. Ошондо 3-чү жолу келгенде айла жок эмне экен, макул деди дейт. Ошондон кийин мына эме жеттим, мен ошондо жете турган нерсеме жеттим деп, мен 2 бутун ортосунда отурган кезимде, 2 бутун ортосунда отурганда ал мындай дейт: "Аллахтан коркуп, бул мөөрдү, бул сага кереги жок, сенин акың жок боло турган жерге, сен кантип муну Кудайдын буйругу жок бузган атасың, никеси жок кантип бузган атасың" дегенде, мен аны ушундай бир канчалык сүйгөнүмө карабастан берген алтынымды алган жокмун дейт. Кудайдан: "Аллахым, сенин өзүңөн корккон себебимен мен ал аялдан өзүмдү тарттым. Аллахым, эгерде ушул кылган амалымды сен ыраазылыгың үчүн болгон болсо, анда бизди ушул баладан куткар" дегенде, баягы таш дагы жылды дейт. Бирок адам бата турганчалык болбоду дейт. Адам бата турганчалык болгон жок. Ошондо экөө үчүнчүсүнө кайрылды дейт. "Сенде эмне бар? Аллах баладан куткарсын бизди. Сен эмне Аллах ыраазы үчүн ушундай бир иш кылдың?" дегенде, үчүнчүсү айтты дейт: "О Аллахым, менин" дейт, "О Аллахым, чындыгында мен ушундай колумда бар бай адам элем. Дайыма мандикерликке, мандикер деген күнүмдүк оокатка киши жалдайт да. Мандикер деген жанагындай бир күнүмдүк, мисалы 500 сомго, 1000 сомго, 2000 сомго чыгат го, мисалы эртең менен договорлошуп кечке чейин иштейм деп. Ошону мандикер дейт. Бир адамды жалдадым. Кийин ал адам мага ушундай кечке чейин иштеди дейт. Анан бирок акысын албай кетип калды. Акысын алган жок менден дейт. Акысын алган жок. Бирок башкалардын акысын бердим. Ал бербеген акчамды бир нече убакытка чейин иштеттим дейт. Иштетип ал көбөйүп кетти. Анан бир күнү карасам, баягы адам мага келди дейт. Мага мандикерлик кылган айтты дейт: "Эй" дейт, "баландай, мен акымды берем. Аллахтан корккун, менин акым тууралуу" деп айтты. Илгеркилер ушинтип коркуткан. Мисалы азыр Кудайдан корк десе бар дейт го. Башым ортпачы. Ошондо ал болбойт белең эмне? Жок, азыр акча деши мүмкүн да. Бул жерде бирок мурунку адамдар эмне үчүн жакшы дейбиз? Анткени Аллах Тааладан корк дегенде эле адамдар ошол замат коркот экен да, мурункуларчы. Азыр болсо башкачараак болуп барат. Кудайдан корк деген сөз бизге мындай башка